Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бүгүн сиздерге мына ушундай эгиз козулуу болгондо дагы экөө тең кочкор козулуу, арашан жакшы кочкордон качкан мына ушул жаш афган кой тууралуу видео кылмакчыбыз. Бул койдун жашы, мына ушул козулары үчүнчү тууту. Боюнун бийиктиги койдуку 87-88 чыгып калат, ал эми кулактын өлчөмү 19-20 сантиметр. Кой Кара Кулжа районунда турат, туугандар. Кимге жаккан болсо, жакшы комментарийлер менен жазып, биз менен байланышсаңыздар да болот, түз WhatsApp номерлерге чалсаңыздар да болот. Койдун баасы 75 000 сом кеми бар, туугандар. Кудайым буюрса, бул койдо эки козусунда эле бир жыл айланбай жакшы пайда бар, буну билген билет. Кой кимге жаккан болсо, калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар. Ал эми каналга каттала электер болсо, катталыңыздар, лайк, комментарийден калтырып, видеону башка группалар менен, жакындарыңыздар менен да бөлүштүрүп койсоңуздар дагы болот.